Ассалому алейкум, арашанчылар! Мына, кудай буюрса, Абылаев Саламат агабыздын коросуна келдик. Атактуу Безухийдин кожоюну, Безухий өзү мына кадрда. Кудай буюрса, мына четинен козуларды тартып баштайбыз. Быйылкы түшкөн козулары. Биякта дагы селекция үчүн башка кочколордун да балдары бар могул жакта. Анан, Саламат аба, бир тааныштыруу, Безухий менен бир тааныштырып кеттиңиз. Мына, ак кудай болгон Безухий. Безухий өзү 4 жаш, быйыл мартта 4 жаш болду. Быйыл экинчи жыл кошуп атабыз, буюрса, жакшы. Төлө алып атасыңар, э? Мына, көптөн бери Безухийди көрө электер. Мына, карачы, төшүн, э, чиркин, машалла. Мына, асый кочкор болду. Мына, 4 жаш, жаңы асый, мындайча айтканда. Э, чиркин, машалла, көз тийбесин. Мына, төш, жигиттин гүлүндө төш. Мына, жилик баш. Кеттик ары. Саламат аба, кана? Бул козу Безухийдин одиночка. Энеси? Энеси биякта бир кой, биринчи туут да энеси. Жакшы, мыкты экен. Кийинки? Чок сарыдан. Мына, чок сары. Атайын селекцияга деп, мына, Даниябадан алып койдук, Даниябадан. Мына. Энеси Бакайдын коросунан чыгыптыр, атасы чок сары. Булар болсо жана атактуу 570тин пробниктери. Экөө эгиз, э? Бул экөө эгиз, бул одиночка. Так. А бул жана 3 миллион сомго сатылды деп аткан, дүң болуп аткан козу. Мыкты, мыкты. Бул эркектин бети башы эмне дейт? Бети башы UFCге чыгыш керек го мунун. Хабиб. Сонун, сонун короо, береке берсин. Мына, селекция, кудайым буюрса, Ысык Көл областында дагы мына момундай селекция болуп атат. Буюрса, туугандар, иш болуп атат, иш. Машалла, машалла. Өркүндөтүү болуп атат бул асыл тукум арашан койлорун. Жиликтерин карагылачы, кочкорлордун жиликтерин. Мына. 16. Кулак эле деп атабыз. Мына, кулак. Могу эгиздин түгөйү экен, бир аз кичине сыркоолоп калып, эми жакшы болуп келатыптыр. Кайтадан эле Безухий. Безухий деле көргүм келет го. Карачы, өңдү, ак куу өзүнчө элечи. Кулжа, кулжа, мына, кулжадай эле да. Карачы, мына, куйрук, разрез, бүт жилик баш. Сонун, Саламат аба, корого береке берсин, эң сонун. Кана, кое берчи Безухийди. Машалла, мына, мына, мына. Кетти, козулар кетти. Мына, короодо койлор. Жайыттан жаңы эле айдап келдик. Сонун.